Той күндөр өтөт арчыланып, күмүш сап камчы менен камчыланып, бой таштап тегирмендин парасына, келүүнү калгым келет кайчыланып. Бой таштап эгирмендин тарасына. Чүйдү алайын деп барып, бир 10 000 сомдой ашык акчам бар болчу. Аны бир деме, аны карап, анан аны алып эметкенче, аны салып, кошелегимди түшүрүп салыптырмын. Анан мындай басып эле кайра издеп калдым. Ошол убакта тиги бир аз издеп эле, чөнтөгүмдү сыйпалап атсам эле, аркаман бир балам келип, ушул балам келип, тиги кошелегимди: «Апа, кошелегиңиз түшүп калды», – деп алып келип берди. Аябай сүйүнүп калдым. Акчамды жоготконума, тапканыма аябай сүйүнүп эттим. Менин ойлогонум, ушу кыргыздын милицияларын кээ бир адамдар жаман көрөт милиция десе, бирок милициялар баардык ушу кээ бирдин көпчүлүгүбүздүн эле эмебизге жарап, кыргыздын мындай азаматтары толтура. Ушу милициялар болгону жакшы, эл журтубузда тынччылык болот, баарыбызды коргойт. Момундай жерде мен карайлап таппай калсам, өзүм деле эмне болот элем? Ал пенсия 10 000 сом деген аз көрүнгөн менен эмне деген акча. Ошон үчүн ушул балама ыраазымын, милицияларга да ыраазымын. Милициялар дайым болсун, ушундай ак ниет болсун, эл үчүн иштеген милициялар көп болсун. Ата, алдыңа кетейин, өмүрлүү бактылуу бол, тилеген тилегиңе жет. Милицияларыбыз көп болсун. Кыргызстанды коргогон, ушу тартипти коргогон биздин ушу милициялар.